Токтогулдан болом, уже 4 жыл болуп калды. Эки бөйрөгүм иштебейт, гемодиализ алам. Айтып атат, азыр Россиянын жаранысың. Ооба. Эмнени пересадка кылыш керек? Бөйрөк. Бөйрөктү. Донор табылды? Ооба, азыр донор табылды. Эми ошого бир аз акча, бир 3 миллиондой. 3 миллиондой. Ошондой. Азыр акча чогулуп атат? Азыр чогулуп атат. Негизи канчасы чогулуп калды? Жарымына жетип калды. Жарымына жетип калды. Мына бул жакта полный баардык документтер бар экен. Мына бул жакта выпискасы турат, справкалары, ооба, фамилия, аттары. Бул жакта ай сайын анализ өткөн полный немелери, кагаздары. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Алдыда орозо айы келе жатат. Ошого Амантур деген биздин инибиз бир аз ооруп, бир аз неме, кырсыктап калыптыр. Ошого бир аз кайрымдуулук максатында видео тартып атканбыз болот. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүнкү видео, туугандар, ошол Амантур тууганыбыз кичине ооруп атат экен. Ошого сиздерден жардам сурап кайрылып атабыз. Кайсыл жери ооруп атат, эмне болуп атат, өзүнөн кенен сурайлы. Атың эмне эле дагы? Амантур. Амантур, кайсыл жактан болосуң, анан качантан бери ооруп атасың, анан толук айтып берсең. Токтогулдан болом. 2021ден бери, уже 4 жыл болуп калды. Эки бөйрөгүм иштебейт, гемодиализ алам 4 жылдан бери. Анан кийин ошо азыр ошого акча каражаты бир аз тартыш болгондуктан сиздерге кайрылып атабыз. Колдон келишинче, Алланын ыраазычылыгы үчүн ошо. Азыр лечение алып атасың? Ооба, азыр алам, жумасына үч жолу гемодиализ, 5 саат жатып. Ушул жерден, Москвадан? Ооба, Москвадан, 4 жылдан бери. Негизи, туугандар, айтып атат, азыр Россиянын жаранысың. Ооба. Ошого ал бекер болуп атат? Ооба, ал гемодиализ бекер. Пересадка кылыш керек? Пересадка кылыш Эмнени керек. пересадка кылыш керек? Бөйрөк. Бөйрөктү. Донор табылды? Ооба, азыр донор табылды. Эми ошого бир аз акча жагынан эме болуп атат. Донор ошо туугандардан эле болду. Акчасы канча кетет экен немеге, пересадкага? Бул жакта, Туркиядан бир азыраак арзаныраак, бир 3 миллиондой. 3 миллиондой. Ошондой болуп калат. Азыр акча чогулуп атат? Азыр чогулуп атат. Негизи канчасы чогулуп калды? Жарымына жетип калды. Жарымына жетип калды. Жарымына жетип калды. Токтогулдун каеринен болосуң? Комсомол. Комсомол. Сиз дагы Токтогулдан, а, Жанат ака? Ооба. Туугандар, негизи мынтип чыгыш да оңой эмес да. Бул чыккан айла жоктон болуп атат. Кимде мүмкүнчүлүк болсо, туугандар, карта номерин коюп койдук. Карта номери меники дагы эмес, Жанатканыкы дагы эмес, өзүнө тиешелүү. Сбербанк, Тинькофф дагы. Өзүңө караштуубу? Ооба. Ким деп чыгат? Амантур Абигазиев деп. Тинькофф дагы, Сбер дагы бар. Ооба, экөө тең. Телефон номерин жазып койдук. Ошол телефон номер Тинькоффко дагы, Сберге дагы уланган, туугандар. Анан Кыргызстандан котором дегендерге М Банк коюп коебуз. М Банк ким болот? Айнура Ж деп чыгат. Айнура Ж деп чыгат, жеңең болот. Ооба. Туугандар, мына почти жарымы чогулуп калыптыр акчанынчы, аз эле сумма калыптыр. Колдон келсе, канча дебейли, мына орозо дагы жакындап келип атат. Ошого немени дагы жанагындай которуп койсо боло берет, ошондой элеби? Канча дебейли, жардам берсек жакшы болот.